Тестеги өзгөчө кырда алдан кийин министрлер кабинетинин төрагасы урматтуу акылдуу өсүмдүк аппарат тарабынан тийиштүү чогулуштар жүргүзүлүп, ошол чогулуштардын негизинде мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан дагы ушул тестти калыбына келтирүү боюнча тапшырмалар берилген. Ушул тапшырманын аркасынан бүгүнкү күндө тесттин чатырын кайра оңдоп түздөө маселеси коюлуп, мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан ушул курулуш компанияларды чакырдык. Ушул курулуш компанияларынын күчү менен бүгүнкү күндө жумуштар башталды. Азырынча маалымат боюнча ТЭЦ'тин ичинде азыркы учурда 10'дон ашык компания келди. Ар бир компаниянын өзүнүн тийиштүү техникасы жана күчтөрү. Болжомо менен азыркы учурда 200'дөн ашык адам жумушка киришти. Бул цифралар дагы өсөт. Жумуштун объемуна жараша дагы башка компаниялар дагы өзүнүн салымын салууга макулдугун беришти. А техникалардын саны канча? Техникалардын саны азыркы учурда 10'дон ашык техника иштеп атат. Бул высотный крандар жана жанагы вышкалар деп коет. Вышкалар иштеп атат. Кишилердин саны 200'гө чукул. Аякта ошо жана урандылардын деп айтабызбы? Көлөмү канча экен? Жумуш канчалык көп? Жумуштун объему азырынча биз тактаган маалыматка карасак, бир жагы дегенде эле 12000 квадраттын жумуш объему турат. Бул чатырын кайра жана взрывной валлан менен алып салган урандыларды кайра ордуна калыбына келтирүү. Конструкцияларын карасак, конструкциялар принципи өзүнүн ордунда экен, бирок үстүндөгү болгон чатырын жанакы взрывной валлана көтөрүп таштаган. Сиздерде божомол барбы? Канча убакытка созулат бул жумуштар? Божомол менен если ушундай күч менен иштесек, бүгүнкү күн божомол менен бир 10'дон ашык күн кетет. Кайра чатырын кайра ордуна коюш үчүн. Курулуш компаниялар мындай жардам катары акысыз жардам берип атат да? Акысыз жардам берип атат. Бирок азыркы учурда ушул энергетика министрлиги тарабынан бизге да тийиштүү жанагы жабдыктарды алып келүүдө. Ошол жабдыктар менен анан курулуш компаниялары жумуштарын жүргүзүп атат. Көрүнбөй.